Kezekte mi dostlar biz Kayra'dan uşul pazardağı nemet sunalardı körsötüğünün ikinci bölgün ulam çatavuz. Biz de dağı dele körüp videonun ayağına çeyen körüp duruğunuzlar. Canlıdan körüp çatkanlar olsa jazılganını unutmağınızlar. Bugün 2 yanvar 2022 yıl. Döngülükleri kışkı abana çakşı. 95. yılı abiyom 2 kompresör de bu. Jönle prostometre. 279,000 km жүргөн, баасы 3,500 доллар, коробкасы механика. Комбек 279,000 км жүрүптүр. Дөңгөлөктөрү кышкы. А сомго канча болот эми болушу? Сүйлөшөбүз. Реальный клиенттер болсо сүйлөшөбүз дейт. Ушунун жанында вент отурат, вентондон кошо тартып кетели. Дөңгөлөктөрү кышкы, коробка механика. Россиядан келген, номери учеттон чыгарып, даяр кылып койуптур. Ким болсо сразу учетко кое тургандай кылып. Сиз кошо тартып. Жылы 96-18 моно механика. Обычно эле баягы 18 моно жакшы моторлордун бирөөсү турат. Негизи биякта азыр баасында 215 000 сом деп коюптур. Канча десе боло турган баасы? 200 000 беребиз. 200 000. 200 000 сомго беребиз дейт. Полный шумоизоляция болган, центральный замок. На салонда көрөлү. Көп учурда сиздер Россиядан келгенде чиликчелер болобу деп сурашыңыздар мүмкүн. Мен азыр болушунча тегеренип көрөйүн дагы бир жолу. Чиликчелер эми келип көрсөңүздөр байкайсыздар. 200 000 сом болот дейт. Сол рулду европейец Honda Accord 2000 жылкы, көлөмү 2, мотору привозной басылган, баасы 4100 доллар. Байланыш номери бар. Азыр салонду ачып көрөлү. Электрокоробкалар, коробка механика, 2 объем чехолдору, то дерши чехолдору салып койуптур. Жакшы абалда. Катсасы мощный, дордойдон алып салган окшойт. Болгондо дагы. 2 объем, европейец Honda Accord. Mazda Premiere автонасы жашыл түстө, абалы жакшы, 2003-18 бензин коробка механика. Сасенеси жакшы абалда дейт, баасы 4400 доллар. Салонун ачып көрөлү. Бүт комплектация электрокоторгучтор, электрический. Салон ушундай көрүнүштө. Кызыктары кандай болду экен деген сурооңуздар болсо, мен азыр оң капталына дагы өтүп көрсөтүп кетейин. Дөңгөлөктөрү кышкы. Только артыңкы 2 дөңгөлөгү азыр жайкы дөңгөлөктөрдө турат экен, алмаштырыш керек. Mercedes 210 жакшы абалда чыгып турду сур. 2-4 объемдо. Бамперинде парктрониктери бар, дөңгөлөктөрү кышкы. Жылы 2024 автомат, комплектация 14, баасы 5-2. Күзгүдө повторительдери бар. Азыр эми эшиги жана эле бир ээси бар болчу, азыр бир жагы кеткен окшойт. Отуруштары простой. Артыңкы бамперинде дагы парктрониктери бар. Mazda 626 автоунаасы. Седан. Жылы кайсы? 2000 жылкы. 2000 жылкы. Объем 2. Инжектор болуп турбу? Инжектор. Инжектор. Баасы 300 000 сом. Жент долларга 3,5 000 доллар сурап жатыптыр. Байланыш номери бар. Электрокоторгучтар. Салону ушундай жакшы абалда. Отуруштары дагы жакшы. Мазда артында ачып көрүп атат. Дөңгөлөктөрү азыр кышкы. Саат бияғына да өтіп көріп көйінші. Mercedes 210 дағы бір жақша балда шығып тұр базарға. Жылы 99, баасы 5800 доллар сауап жатып тұр қазір. Объем қайсы? 3,2 бензин. 3,2 бензин. Комплектация просто, да, классик? Пробег сколько данный?
205 000. 205 000 kilometre жүрдү дейт. 3.2 бензин экен. Дөңгөлөктөрү кышкы. 124 Mercedes өтө жакшы болду. Базарга чыгып турдуңуздар. Дөңгөлөктөрү кышкы. Жылы 93, 2.2 плита мотор, коробка механика, баасы 4900 доллар дейт. 2.2 плита мотордон бар, э? Я. 2.2 плита моторда, э? Пробег мыяктан да көрсө болот. Системасы көрүп турганыңыздардай жакшы болду. Аз убакыттан өтүп көрөлү. Audi A6 автоунасы көп түстө. Ушунда дөңгөлөктөр азыр кышкы дөңгөлөктөрдө турат. Жылы 2002-2004, коробка механика. Баасы 5200 доллар дейт. Бүт электро көтөргүчтөр, коробкасы механика. Системасы жакшы. Азыр ээси өзү жок, баласы болуп отурат. Жакшы болду. Volkswagen Vento автоунасы. Алдыңкы бамперинде бир аз жумушу бар. Жылы 95-18 моно, коробкасы автомат, 295 000 сом дейт. Vento'нун коробкасы автомат достор. Электрокөтөргүчтөр. Үстүндө люк дагы бар. Системасы жакшы. Артынан дагы байкасаңыздар болот, эч кандай жумуштары жок. Дөңгөлөктөр дагы кышкы. Ford Mondeo Sedan 2002 жылкы. Көлөмү 2 бензин, коробка автомат, 3900 доллар дейт. Асында номер көрүнбөй калыптыр. 771 менен 7952 10 деген номерде. 7952 10 электрокөтөргүчтөр. Коробкасы автомат. Системасы şu көрүп турганыңыздардай ушундай цехолдор келип турат. Үстүндө люк бар. Азыр артында ачып көрөлү. Тут два объем бензин, да? Да какой турбина нету, да? Только бензин, турбинасы жок. BMW Тройка. Жакшы болду. Көк түстө, родной краска, жылы 2002, объем 2 механика, расход 6-дан 9-га чейин. 340 000 километр жүргөн. Баасы 4900 доллар сүйлөп жатам дейт. Дөңгөлөктөрү бүт комплект кышкы. Парктрониктери бар. Жакшы болду. Mazda 6 2003, объем 2 бензин, коробкасы автомат, 4800 доллар. Mazda 6'nın hazır salonu açıp kuralı, büt elektro kütörüştür. Mütürü. Közüftar cümüşü çoğukken, cakşap oldağı. Mazda 6. Üçünün canında dostlar, күмүş түстө Opel Vectra 2000 жылкы 1.8 бензин автомат. Баасы 4000 доллар. Азыр салонун ачып көрөлү. Mercedes 210 2.6 объемдо 2002 жылкы коробкасы автомат расход жүзүнө 11-12 баасы 5700 доллар
комплектация «Элеганс». Приходите в магазин «Автомир». В «Автомире» есть автозапчасти и комплектующие для всех марок автомобилей. «Автомир», Кудайберген, улица Патрису Лумумбы, 34А. Телефон для справок 0705-188-135-0555. С гарантией качества. Ауди, автонасы, дамбер, джахшабалда, чырыптыр. Жылы 98-й. 2-4 механика. Пробег оригинал. Басы 4,5 доллар сатып жатыр. Дөңгөлөктөрү жайкы. Уважаемые автолюбители, гости нашего рынка, администрация рынка Риомавто поздравляет вас с новым 2022 годом. Желаем вам финансовой стабильности. Продаю автомашину. BMW X5 автонасы 2000 жылкы, көлөмү 3 заводской бензин. Масса 6300 доллар. Азыр BMW'нин салонун ачып көрөлү. Бүтөлүктөрү көтөрүштөр. Чехолдор ушундай. Чехолдор келип турат, мультирол. Подограф бар, монитор да бар экен. Үстүндө ушундай багажниктер да бар. Кузов жакшы, кузовто жумушу жок. Урматтуу Билайн Мегаком у абоненттерин радио түйнөн сиздер тез арада 10:20 Ford Fox Universal 2002 жылкы объем 2 бензин, коробкасы автомат, пробег оригинал дейт, 245 000 км жүрүптүр, краскасы өзүнүкү, полный комплектация. Баасы 4400 доллар сатып жатыр, азыр эшигин ачып көрөлү. Артыңкы бамперинде парктронгтери бар.